Эгерде Кудай бир көз ирмемге алсыз куурчак экенимди унутуп, кичине бир жашоону белекке берсе, мен анда ой келди эмес, ойлонуп сүйлөмөкмүн. Мен буюмдардын баасын эмес, алардын маанилүүлүгүн бааламакмын. Аз уктамакмын, көбүрөөк кыялданмакмын. Анткени биз көзүбүздү бир жумганда 60 секундалык жарыкты жоготуп жаткандыгын түшүнмөкмүн. Башкалар токтоп калганда, мен алдыга жүрмөкмүн. Алар уктап жатканда, мен ойго болмокмун. Башкалар сүйлөп жатканда, мен угат элем. Шоколад кошулган балмуздактын керемет даамын татып, ырахаттанат элем. Эгерде Кудай дагы бир көз ирмем жашоо берсе, мен жөнөкөй кийинмекмин, күнгө какталып жатмакмын, анын жылуу нуруна денемди гана эмес, жан дүйнөмдү ачмакмын. Кудай, эгерде менин жүрөгүм болсо, анда баардык иш тардыгымды музга жазып, күндүн чыгышын күтмөкмүн.